Улуу Британиялык Экзо корпорациясында системалык администратор болуп иштеген Миновар. Миновар Норузбекова 1984-жылы Талас облусунун Көкөй айылында төрөлгөн. Англис тили багытында жогорку билим алып, турмушка чыгып, мектепте 15 жыл мугалимдик кесипти аркалаган. 2019-жылы жолдошу, 2 жылдан кийин өзү да Чехияга кеткен. Учурда Прага шаарында турушат. Туруктуу жашоого уруксат алгандан кийин балдарыбызды да чет өлкөдөн окууга шарт түзсөк деген пландары бар. Миновар айым Кыргызстанда жүргөн кезинде эле онлайн курстарды сатып алып окуп, Чехияга келгенден кийин Salesforce курсунан окуп, жумушка орношкон. Чехиялыктардын компаниясында 8 ай онлайн иштеген. Миновар айым учурда Улуу Британиянын Экзо корпорациясында системалык администратор болуп иштейт. Каарманыбыздын айтымында, айтиде кылып жаткан ишиңдин жыйынтыгы көп күттүрбөйт. Жыйынтыктарды көргөндө аябай сүйүнүп, ырахат аласың. Алдыда алган билимин башкалар менен бөлүшүү үчүн YouTube канал ачсам деп аракет кылып жаткан кези. Миновар айым менен болгон толук маекти Лимон Медиа порталынан окуй.